Туугандар, ассалам алейкум! Кандайсыздар, амансыздарбы? Өзгөчө жылкы ишкыбоз, улакчы агалар, инсандар, сак саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге Оштогу Керме тоодон сатыкка коюлган мына экрандагы быштыны, асыйды көрсөтмөкчүбүз. Алыстабай туруңуздар, маалыматты алып берели. Кандай болду, сыны кандай, сыры кандай? Ассалам алейкум, кандайсыз, таксыр, амансызбы? Жакшы, рахмат. Муну сатыкка коюп турсуз буну? Сатыкка койдук эле. Машалла! Кандай болуп калды эми бул? Жашы кандай, бою кандай, деги эле сыны кандай, айтып бериңизчи. Сынын эми мына экранда көрүп турасыңар. Сыны жакшы, улагы дагы жакшы, үйүрү бар. Үйүрү барбы? Үйүрү бар. И атаң. Жашы 4 асый болду. 4 асый. Кайсы, быйылга 4 асый болду уже? Ооба. Машалла. Жазга 4 асый болот. Жазга барып. Ооба. Жакшы. Анан бою 1,55 сантиметр. 1,55. Бул азыр ушул турушунда суутулганбы? Суутулган, улакка даяр. Улак булакка айдап атасыздар. Беш беш, фаркы жок. Любойуна кетет. Ооба. Кашкасы бар экен, а? Кашкасы бар. Эми туяктары кандай болду эми мунун? Туяктары ошо Мен жакшы. тартайынчы, таза элеби томуктары, туяктары? Эми улакка кирип атат да. Кичине кичине төбөлөнгөн жерлери бар. Анан ден соолугу жакшы. Жеп ичиши? Жеп ичиши гарантия. Көкүрөктөрдөн жакшы экен, туугандар. Берек айдап коюңуз, иним, берек. Күнгө чагылышып атат. Деги эле жылкыны көрүп атасыздар, туугандар. Как она есть айтып атабыз сиздергечи. Суутулуптур, даяр экен. Улагы бар экен, беш беш дейсиздерби же башка дейсиздерби, аламан улак дейсиздерби, буттарын сиздерге чагылдырып көрсөтүп атам. Томуктары, туяктары бүт баары жайында экен, бир аз иштери бар экен. Эми улакка кирген жылкы андай болбосо, бул улакка кирген жылкы болуп эсептелбейт, ачыгычы. Көрүп атасыздар, кандай турушунчу. Бир, иним, наркы берки чабып, поворотторун көрсөтсөк болобу? Бул камчынын деле кереги жок окшойт буга. А? Машалла. Эмне болуп калды эми бул? Аталары бир знаменитый жылкылар болгон эми мунун. Каерден алдыңыз деги эле? Канча жылдан бери кармайсыз буну? Аталарын билбейбиз, кара байыр жылкы. Кара байыр, өзүбүздүкү. Өзүбүздүкү. Отко чапсаң эми эчтеке болбойт деңиз. Ооба. Кепилдик бересиз улагына, ден соолугуна. Улагына, ден соолугуна кепилдик беребиз. Канча деп атасыз буну? Акчасын 155 000, жеңил эле. 155 000. Ооба. Бул эми кеми бар да эми. Эми аз маз кеми бар. Кичине коюп бересиз. Ооба, келип минип көрүп ала беришет туугандар. Болду. Туугандар, уктуңуздарбы? Бою 1,55, аркы берки, ал эми баасы дагы 155 000 экен. Кемине келип сүйлөшөсүздөр, минесиздер, көрөсүздөр, наркы берки чаап көрөсүздөр дегендей, улагына, ден соолугуна гарантия дейт. Аны өзүңүздөр дагы келип көрөсүздөр. Башында кашкасы менен 4 асый, жазгы 4 асый сатка коюлду. Дарактан бияка бир. Келиңиз анда, бир чабыңыз, мен берүүнү жыйынтыктайын. Экранга номерди албетте камтыйбыз. Сиздерди Керме тоодо объездной жолдон түз эле киргенде ушул жерде тосуп алат.